Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 1-июнь 2025-жыл. Алдыда ушул музоолуу уйлар сатылат, достор. Назар салып көрүп туруңуздар, каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып, Бектур деген инибиздин уйлары. Бул уйлардын адреси Чүй облусу, Москва району, Сретенка деген айылда турат мынакей. Мондай дагы кунажым бар экен ичинен. Мондай музоолуу, сүттүү уйлар бар. Анда эмесе баштадык. Ассаламу алейкум, Бектур. Иштер жакшыбы? Ассалам, жакшы. Кандай? Ушул уйдан баштайбыз, э? Бул музоосу эркек экен. Музоосу эркек. Канчанчысын тууду эми ошондо? Мына үчүнчүсү. Үчүнчү музоосу, э? Тишин ачып койчу. Мына, достор, туугандар. Мына, туугандар, тишин дагы көрүп алыңыздар. Аха, болду. Тишинен дагы жашын билсе болот. Достор, а. Охо, выз выз чыгат экен да, э, сүттөрү. Машалла, мынакей. Төртөөнөн тең чыгат экен. Канча литр берет эми ушулар? Ушул уй? 20га чейин. 20 литр берет, э? Ооба. Мынакей. Кандай порода бул? Бул ала тоо. Ала тоо. Мына. Таза ала тоо эркек торпогу менен. Туугандар, мына көрүңүздөр. Чоң уй экен, э? Мынакей, көрүңүздөр. Баасы канча, баасы? Баасы 210 миң сом. 210 миң сомдон. Жолго түшүп бересиң, э? Доставкалар болот. Болот. Мынакей, доставкадан эч маселе жок. 210 миң сом музоосу менен сурап жатат туугандар. Туугандар, андан кийин бул кунажын экен, э? Ооба. Бул жашы кандай, швиц? Бул 1 жаш 7 айлык. 1 жаш 7 айлык. Мына. Арт жагынан дагы көрүңүздөр. Молочный швиц. Молочный, э? Швиц мынакей. Желинден көрүңүздөр. Букадан кача элек? Качкан, качкан. А, качканбы? 2 айлык. 2 айлык бооз. Ооба. Мынакей, биринчи туут болот экен да эми буюрса. Ооба. Мынакей. 1 жаш 7 ай экен, букадан качыптыр. Баасычы? Баасы 105 миңге берем. 105 миңге бересиз. Мына, достор, 105 миңге берилет. Номерлерин коебуз, чалып байланышып, алам деген бир туугандар болсо байланышсаңыздар болот. Андан кийин бул уй, э? Ооба, бул Мына желиндерин көрүңүздөр. Аха. Выз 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 чыгат экен да. Төртөөнөн тең, э? Мына. Чыгып атат, достор. Мынакей. Ушул уй. Бул кандай порода? Бул сементал порода. Сементал породасындагы уй экен. Музоолуу экен, э? Музоолуу. Музоосу эркек. Музоосу эркек. Эркек. Канча күн болду туулганына? Бул 2 жумалык. 2 жумалык экен, туугандар. Канчанчы музоосу ошондо? Бул үчүнчү болуш керек. Үчүнчү музоосу. Тишин дагы азыр көрөбүз. Ачып. Экинчи же үчүнчү да. 2 же 3, э? Кана? Мынакей, тишин көрүңүздөр. Бол, үчүнчү экен, э? Мына, музоосу жакшы экен, эркек. Мына сементал экен, мына музоосу. Бодур экен. Канча литр сүт берет? Бул 15 литр берет. 15 литр сүт берет экен, мынакей. Арт жагынан да көргөзүп коелу, туугандар. Көрүңүздөр. Саап алсын. Саап дагы келип алам деген бир туугандар болсо, мына байланышып келип саап да алсаңыздар болот экен. Баасын айт, баасын. Баасы 165 миң сом. 165 миң сом сурап атат мына, достор. Канча жолуна түшүп. Жолуна түшүп берет, туугандар. Ал жагын сүйлөшөсүздөр. Андан кийин охо, мына уй. Швейцария бул, э? Жакшы уй экен, көрүнүп турат. Ушундай уйларды издеген болсоңуздар, мына сандан сапатка жакшы уй экен. Эгерде алам деген бир туугандар болсо, көрүңүздөр, байланышып мына. Саачы, мынакей. Ох, ох. Выз, выз, выз деп чыгат экен төртөөнөн тең, э? Машалла, болду, болду. Канча литр берет мына сүт каналдарын көрүңүздөр? 22 литр. 22 литр сүт берет экен. Достор, арт жагынан Торпогу жок. Торпогу жок, э? Аха. Торпогу сатылып кетти, 75ке кетти. Торпогу, э? Торпогу кетиптир, сатылып. Муну текшерсек бооз чыкты. Бооз чыкты, э? Текшертилген экен, мына бооз чыгыптыр. 2 ай гарантия бооз. 2 ай гарантия дейт. Текшерип. Баасычы? Тегиз экен бирдей. 185 миң сом. Баасы 185 миң сом, мына туугандар. Экинчи туут, көрүңүздөр. 185 миң сомго койду. Чалып байлансаңыздар болот. Туугандар, тишин да ачып көргөзөлү гана. Болду, болду. Мына. Тишинен дагы билсеңиздер болот жашын. Чалып байланыша бересиздер, туугандар, мына. Андан кийин бул токол экен, э? Таза ала тоо швейцар аралаш бул. Таза ала тоо швейц аралаш экен. Аргын, э? Музоосу менен. Сементал музоосу. Сементал музоосу менен. Ургач экен музоосу, э? 20 күн болду. 20 күн болуптур, туугандар. Мына уй. Сабаттык элем сатып ийели. Сүтү жакшыбы? Сүтү жакшы, 23, 24, 23 литрге 100% гарантия. 100% 23 литрге гарантия дейт бир күндө. Келип саап алсын, а. Мына. Хош. Коюу экен, көрүнүп турат мына. Каймактуу, Каймактуу экен. жумшак, жок ошо. Ооба, мына токол, туугандар, мынакей, көрүңүздөр. Мунун баасы канча? Мына каналдарын көрүңүздөр, мына. Иә, баасы? Баасы 235 000 сом. 235 000 сом. Тишин көргөзүп кой. Мына ар бир уйдун тишин ачып көргөзүп атабыз, туугандар. Мына, болду. Тишинен дагы байкасаңыздар болот. Музоолуу. Жолуна түшүп бересиң, э? Ооба. Буюрса. Мынакей, эгерде кимде ким ушул уйларды алган болсо, туугандар, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Мынакей, чалып, байланышып, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Жолуна түшүп бересиң, э, буларды? Ооба. Доставкалар болот? Болот. Болот доставкалары. Туугандар, андан кийинки мына ушул музоолуу уй, музоосу экинчисин тууган, музоосу ургачы, 15 литр сүт берет, желиндери жумшак. Мына, карап көрүңүздөр. Ушул уйду алам деген бир туугандар болсо, мына номерлерине байланышсаңыздар болот. 15 литр сүтү бар, туугандар. Музоосу чоңоюп калган, достор, көрүңүздөр. Мына, аркасынан дагы көрсөтүп берели, туугандар. Баасы 145 000 сом.